Ассалому алейкум, достор, сиздер менен Брокич каналы. Достор, бүгүнкү видеодо биз Free Fire'ды взлом кылса болобу деген суроого жооп беребиз и чит кылса болобу, еще Алокту бесплатно алса болобу деген Ютубта толтура видеолорго ответ кайтарабыз. Let's go. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers. Hitting off licks in the bando. Black X6. Free Fire'ды взлом кылса болбойт. Ютубта толтура бар экен. Free Fire взлом кылса болот. Гуглга кирип бирдекени скачать этиш керек экен, андай мындай бир программа скачать этиш керек экен. Ошентип алар ошондой кыла берет экен, достор. Анан гильдияга ушинтип жазыш керек экен деп эле антип эмне кыла берет, достор. Ага сиздер ишенбесеңиздер, жакшы кыласыздар. Эмнеге дегенде, просто сиздин саатыңызды алат алар и все, достор. Бирок экинчи суроо: Free Fire'га чит уласа болобу деген. Чит уласа болот, өзү негизи болот. Анан бирок сиз донат кылган аккаунтуңузду билсе, жаап салат сразу элечи. Ошол заблок кылып коет сиздин аккаунтуңуз. Ошол аккаунт жалко болот да. Анан кийинки суроо, достор, толуп кетиптир ушул суроо: Алокту бесплатный алса болот дегенчи. Алокту билбейм, кийинирээк бериши мүмкүн өзү Free Fire, бирок беркине кылып алса болбойт, взлом кылып алса болбойт. Анан, достор, дагы бир видео көрдүм, магазинден кийимдерди мындай алса болот деген. Ошондой, дагы ошондой взлом экен. Ага да ишенбесеңиздер болот. Эмнеге дегенде, ал сизге алынат, бирок купить этилет, бирок неме болбойт, сизге кийилет бул жерде дагычы, бул жерде да кийилет, бирок сиздин досуңузга көрүнбөйт. Ошондой, достор, ал жаман. Дагы ошол, достор, башка суроо деле жок окшойт. Дагы суроолор болсо, дагы комментарий жазсаңыздар, мен силерге өзүм айтам. Анан, достор, видео кичине азыраак болуп калды, ошого кичине биз стоп, Калахри болбойт экен. Азыр кичине Калахри ойноюн, ошол картаны ойноюн дегенмин, бирок болбойт экен. Эмне кылабыз эми? Давай кичине бир эки үч раунд битва отряд ойнойлу. Битва, мына, карталар да кичине өзгөрүптүр, достор, мен көрдүм. Ошол, достор, бирок обновление, бирок PUBGга окшош болуп кетиптир. Ошол, анан, достор, биз баштадык оюнду. Анан, достор, дагы бир жаңылык: ушул жерде PUBGга окшоп калыптыр. Мисалы, мына, досторуңуздарды мындай звугун өчүрүп койсоңуздар болот экен да мынтипчи. Ошол дагы бирок жакшы. Мисалы, бир ойноп атып, бир шериңиз менен урушуп кетсеңиз, сразу жаап койсоңуз, антип болот, мынтипчи өчүрүп койсоңуз. Ошол дагы сонун, бирок ошондо биз крыса болуп атабыз. Ошондой биз крыса болуп эле эчтеке болбой туруп өйдөдө экен, значит. Hello. Ошол, достор, мени колдоп койгула. Мен эле эмес, башка блогер, ютубер, блогерлер дагы колдоп койгула, кыргыздардан да болсун. Көбү айтат, казактарда, казактар өнүгүп кеткен алардан көп ушундай депчи. Анан өзү биз колдобойсуңар да силерчи, ушундай немелерди сөгөсүңөр, ошондой болот да. Анан ошого анча немелер жок, ошон үчүн. Бирок бар көбү, анан подписчиктер да көп бар, алар бирок орусча тартат. Блин, давай мынаны иш болсо бирөөнү. Ох, блин. Ошол, достор, эй, ушул неме, ушул жер кичине өзгөрүптүр. Азыр көрсөтөм мен силерге, өзүңөр деле көрсөңүздөр керек эми, просто көрсөтүп коеюн эми, жаман көрбөгүлө. Мына карасаңыздар, бул жер өтө башкача болчу. Ушул жерде волейбол же футбол гана кылып коюптур да, төшөгө эле олорду жыйыштырып. Амин, бул жак эмне болуп кеткен? Мен биринчи жолу көрүп атам. Бирок бул жер дагы. Давай, ушул жака чыгайынчы, эмне экен? Мен обновленияден кийин ойной элекмин, сразу эле видео тартып атам азыр. Ой, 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 ой. Блин, хп аз болчу. Экинчи раундда жеңилип калдык, достор. Анан, достор, сен бот экенсиң, автоматка скин жок, нормальный кийимиң жок десеңер, достор, мен ошондой өткөндө ошондой деди бир мемечи. Анан мен антип донат көп кылбайм, достор. Мен донат кылбай ойнойм да. Керектүү нерселерге эле донат кылам. Антип мындай эчтекени боетпогонмун дагы, боет элекмин да. Короче, ошондой, ошого жазат да. Анан көбүнчө сен ботсуң, андай мындайчы. Ал скинге карабайт да туурабы, достор, ойногончу. Ал мындай жакшы ойносо, без скин деле ойной берет. Блин, эмне болуп кетти? Көрбөй калыптым просто. Давай, үчөөбүздү жаткырып койдум. Андеше таза го бул, достор. Ушул менен биздин видео аягына келип жетти. Аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. И колдоп, лайк басканыңыздар үчүн дагы чоң рахмат. Ушун менен биздин видео аягына келип жетти, достор. Тиги чыга албай калды.